Туугандар, ассалому алейкум! Дони KG каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 15 июнь 2026 жыл. Мындай боз ала тоо уйлар сатууга чыгып жатат. Саан уйлардан голштин бар. Эң көп сүт берген уй ушул экен. Өтө чоң, 1,55 беле? 1,55 бою. 1,55 экен бою. Канча литр берип атат? Бул бир 32. 32, 30 литрине сүтүнө гарантия беребиз дейт мынакей. Суткасына. Экөө тең. Экөө тең черный пестрый уй. Биз менен болуп туруңуздар. Мынакей, бул жагынан баштайлы. Уйлар чыгат. Ассаламу алейкум, байке. Иштериңиз жакшыбы? Ден соолуктарыңыз? Бүгүн жалпы саны Алты баш. Алты баш чыгат, э? Анда ушул ала тоолордон баштасак, байке. Булар боозбу? Боз, бир жума, эки жумада туйт. Буюрса, 1-2 жумада туй тургандар бар экен. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Экинчи, Мына. үчүнчү тууттар барысы. Бар, э? Мыналар жакын. Жакын бооз экен. Мына, көрсөтөйүнчү жакындап. Жакындатып, туугандар, мына. Анда ушудан баштай берелиби? Ооба. Мына, ушул чекеден кетели. Бул канча ай бооз? Мынакей, караңыздар. 8,5 ай боз. 8,5 ай бооз. Өзүбүздүн Үчүнчүсүнөн боз бул уй. Үчүнчүсүн туйт, э? Өзүбүздүн Ооба. Жергиликтүү уйлардан, э? Жергиликтүү уйлардан. Мына, Ала Тоо. Төрт желини таза иштейт. Төрт Бою желин бир иштейт. 35. 1,35 бою. Ала Тоо ую. Мынакей, ала тоо уй. Үрптөрүн караңыздар, соскаларын көрүңүздөр, киндик Мына, соскалары. сүт каналдарын дегендей. Мындай жумшак Узун узун үрптөрү экен, э? чоң чоң, ооба. Мына, ушундай болгон. Алдынан да көрсөтөйүн. Мына, кашка, кара кашка. Баасычы, байке, баасы? 230 000 сом. 230 миң сом. Кеми болот, э? Бираз кем. Бираз кемин кылып бересиз. Анан доставкаларды уюштуруп бересиз. Доставкаларды уюштуруп Буюрса. беребиз. Мынакей, андан кийин ушул. Андан кийин бул уй. Канчанчы туут, жаш окшойт го? Экинчи туут бул. Мына, экинчи туут Боз. көрүнүп турат. Бир жуманын ичинде туйт, кудай буюрса. Желин салып атат, жакшы. Буюрса, мына, көрсөтөйүн, желин салып атат экен, мына. Караңыздар, туугандар. Мынакей. Баасычы? Баасы 250 000 сом мунун. Bunun баасы 250 миң сом. Мынакей, чалыңыздар, сураңыздар, соодалашып алсаңыздар болот. Байкенин номерин экранга коебуз. Мына, жакыныраактан желиндерин көрсөтүп коеюн, үрптөрүн, мынакей. Экинчи туут, э, бул? Экинчи туут. Экинчи туут. Ала тообу? Ала Тоо бул. Ала Тоо породасындагы тоо ташка. Мынакей. Бадагада жүрөт булар. Андан кийин бул кашка. Андан кийин Оо, бул кашка. кашка уюбуз. Бул да Мына, кашка уй. Ала Тоо чистый. Бул дагы ала тоо. Чүйдүн Ала Тоо уйлары. Чүйдүн ала тоо уйлары, э? Кудай буюрса, тууганда 25-27 литр сүт берет. Берет суткасына, э? Ооба, Мынакей. суткасына. Желиндерин көрүңүздөр. Желиндери аябай Мынакей, жакшы. караңыздар. Уже желин салып атат, конкретно салып баштады. Мынакей, Узагы караңыздар. менен бир жуманы 10 күнүн ичинде туйт бул. Бир жума 10 күндө туйт экен. Куйруктары да узун узун экен, туугандар. Куйругу да аябай узун. Жакшы. Була узун куйруктуулар жакшы сүт берет дейт го. Жакшы сүт берет. Мына. Мынакей, көрүңүздөрчү. Желиндери, төрт желин таза иштейт, мына. Мынакей. Үрптөрү да чоң чоң. Сүт каналдарын караңыздар, мына. Сүт каналдары да Туугандар. аябай жакшы. Өтө сүттүү уй бул. Эми көрүнүп турат. Сиздерге жакын кылып көрсөтүп берип атабыз, туугандар, мына. Алыстан дагы караңыздар, мынакей. Баасын айтыңыз, Баасы баасын. 280 000 сом бул уй. Мына, баасы 280 миң сом. Бооздугу жакын, э? Жакын боз. Мына, чекеден көрө бересиздер, туугандар. Мына, үч баш бүттү. Андан кийин бул. Бул дагы ала тоо экен, э? Бул да Ала Тоо, таза Ала Тоо. Таза ала тоо породасындагы уй. Мына. Бул уй дагы бир 10 күндүн ичинде туйт бул дагы. Буюрса, 10 күндүн 15 ичинде. күндүн ичинде туйт бул уй. 10-15 күн, Экинчи э? туут бул, экинчисин туйт. Экинчи туут экен, мына, туугандар. Тишинин Караңыздар. Көрсөтүп коюңузчу. Экинчи туут экен. Мына. Мына. Болду, болду. Тиши. Мына, төрт Күрөк тиш. экен, төрт. Күрөк. Мынакей, караңыздар. Мына, желиндерин көрсөтөйүн эми. Желиндери- Мына, сүт каналдарын караңыздар. Үрптөрүн Чоң көрүңүздөр. чоң үрптүр. Аябай чоң. Сангы саганга аябай удобный колунда. Кармаганга дагы, э? А, Мунун баасычы? Ушу. Bunun баасы 300 000 сом, кеми бар. 300 миң сом, кеми бар. Ооба. Чалыңыздар, сураңыздар, соодалашыңыздар. Соодада береке бар, туугандар. Жети область ойлонбой чалсаңыздар, доставкаларды уюштуруп берет. Андан кийин мына сүт багытындагы уйларды көрсөтөйлү. Черно пестрый уюбуз бул экөө. Бул экөө тең черный пестрый, э? Черно пестрый. Экөө тең үчүнчүсүнө боз. Үчүнчүсүнө боз. Бир ай болду осеменение кылганыбызга. Кандай эме коюлду урук? Галштын куюлду. Галштын кайра эле, э? Кайра Сүт эле. багытында. Ооба. Мына, туугандар, Желиндери мына. Чыгыштарын көрүңүздөр. Аябай сүттүү уй. Кудай буюрса, бул уюбуз 25 литр сүт Берет. берет. Суткасына. Ооба. Колдо деле сааза болот. Саап көрүп, не кылып көрө алса болот. Келип текшерип, саап, Текшерип, саап көрүп, алсаңыздар. желиндери таза иштейт. Көрүңүздөр. Аппаратта да саайтпай экен, колдо деле сааза болот, э? Аппаратта да сайт, колдо да сайт. Мындай болгон, мынакей. Баасын айтыңыз, баасын. Баасы 300 миң сом бул уюбуздун. Бул уйдун баасы 300 миң сом экен. Мына тиштерин Мына көрүңүздөр. тиштери, төрт тиш мына. Болду. Аха. Мына. Караңыздар, туугандар. Мынакей бир төбөнөн тең ыз выз чыкты, аралыктарында көрүңүздөр, алыс алыс экен. Анан кийин ушулун көрсөтөлү. Бул канчанчы туут мынау? Бул да үчүнчү туут. Бул дагыбы? Үчүнчү туут экен, туугандар. 8 майда осеменение болгон бул дагы. Осеменение болуп, бооз экен да, э? Бооз, кудай буюрса. Эмне, кандай урук салынды? Голштин буга да. Кайра голштин, э? Ооба. Азыр саны? Азыр сан, азыр Сан. бул уюбуз 32-33 литр берип атат азыр. Суткасына? 30 литрге гарантия Мына берип аппарат. атабыз. 30 литрине. Ооба, 30 литрге гарантия. Келип саап көрүп алам. Текшерип алса болот. Бою канча мунун? Бою 1,55. Мына алысырактан көрсөтөйүнчү, ата чоң экен. 1,55 бою мына. Ден соолуктары жакшы. Аябай. Саап көрсөтөлү. Оп. Мына. Напор күчтүү го. Мына. Туугандар, караңыздар. Мына. Болду. Мына сүт каналдарын караңыздар. Баасычы, баасы? Баасы 330 миң сом. 330 миң сом. Кеми бар, э? А, кеми бар. Кеми болот. Мына, туугандар, чалыңыздар. Байкенин номерин экранга коебуз. Каалаган уйларды алсаңыздар болот. Мына ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Соодаңызга береке берсин, байке. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ушундай болгон, мына Ала Тоо, өзүбүздүн жергиликтүү жакын бооз уйлар сатууга чыгып жатат. Келип көрүп алам деген бир туугандар болсо, мисалы үчүн, Бишкек шаарына жакын Аламидин базардан бир аз жүргөнүңүздө деле ушундай уйлар ушул жерде турат. Алматинский көчөдөн эч жака кайрылбайсыздар. Төп түз келесиздер Аламидин базар жактан. Ушундай, туугандар. Видеого лайк басып коюңуздар. Башка бир туугандар да көрсүн, балким ушундай уйлардан издегендер болсо, караңыздар.